группа ларга берип койгон. Ишти покровкадан помидорлорду алып келгенбиз анан. Ичин кесип помидорлорду жасап чыкканбы элинен тиги. Момундай экен да ичи. Эми буша деп койду эле немесе бул деген ичи вообще момундай экен да. Резинка моягы вообще. Мондайка вообще чөйрөлбөйт кимдин резинка экен да биягы. Помидорду абайлап алып алсаң ар аябай опасный болуп калган го помидору дагы. Эми вообще ичи резинка, муну кытайлар ушинтип аралаштырып жеп атканбы? Момундай резинкалар болот экен. Помидорду абайлап алып жеп жүргөм, ооле биз эле покровкадан эле алганбыз да бүгүн. Карайсыңар ичи вообще тышы кабыгы мындай сышылат экен да, ичи момундай вообще эле резинка экен. Лимон капкату резинка. Абайлап алып жүрсөм го помидорду да карап. Президент Сооронбай Жээнбеков Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин менен жолугушат. Владимир Путиндин басма сөз кызматы 11 июлда Владимир Путин менен Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун жолугушуусу өтөт. Жээнбеков кыска мөөнөттүү иш сапары менен Москвага келет деп билдирди. Сооронбай Жээнбеков кече расмий визит менен Швейцарияга барды. Маалымат булагы Баракелде сайты. Чүй районундагы Восточная айылында коңшулар суу талашып мушташа кеткен. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык кече 10 июлда саат 11:00 Восточная айылында мушташ болгону тууралуу Чүй райондук милициясынын нөөмөт бөлүмүнө маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам иликтөө тобу жана райондук ички иштер бөлүмүнүн жеке курамы барган. Окуя болгон жерге келген тартип сактоо органдары суу талаштан чыккан кермур айтышуу мушташка чейин жеткенин билишкен. Мушташтан кесепетинен 66 жаштагы киши 35 жаштагы баласы менен таяк жегени аныкталды. Эки тарапты арачалаган 30 жаштагы киши да жабыркаган. Аймактык милиция мушташтан жайылып кетишинин алдын алган. Ал эми 66 жаштагы киши аймактык ооруканага жеткирилип, калган эки жаранга амбулатордук жардам көрсөтүлгөндөн кийин үйүнө жиберилген деп айтылат маалыматта. Спутник Эжи сайты. Ош шаарында интимдик кызмат көрсөткөн көмүскө жай аныкталды. Аталган жай укалоочу салон деп ачылган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Ош шаардык ички иштер бөлүмүнө укалоочу салон деп ачып, бирок ал жай сойку кана экени тууралуу маалыматтар келип түшкөн. Ошондой эле жергиликтүү тургундар да милицияга арыз менен кайрылышып, аталган жай сойку кана экени аныкталган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, териштирүү иштери башталды. Июнь айынын аягында аталган жай милиция кызматкерлери текшерүүгө алышып, анда салондун ичинен кыз келиндерди табышкан. Алар укалоонун бир канча түрүн жасап, алардын катарына эротикалык укалоо дагы бар экенин айтышкан. Бирок текшерүүдө укалоо жасай турган бир дагы стол табылган эмес. Мындан улам көмүскө жайда сойкулук кызматы уюштурулуп келгени аныкталды. Аталган жайдан укук коргоо органдары 4 кыз келинди кармап келишкен. Ал эми калгандары облустун ар кайсыл райондорунан келип иштеп жүргөндөрү белгилүү болгон. Милициянын бөлүмүнө алынып келген кыз келиндердин бири көмүскө жайда сойкулук уюштурган деп шектелүүдө. Учурда бул иш сотко чейинки өндүрүшкө алынып, тергөө иштери башталды. Жал Абад облусунда 3 тоннага жакын кара курай жок кылынды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматынын өкүлү Нурдин Жээнтаев билдирди. Маалыматка ылайык, республикалык масштабта өткөрүлүп жаткан эл аралык баңгизатка каршы желе иш чарасынын алкагында 9 Торо жана Аксы райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан жапайы кара курайлар жок кылынууда. Иш чараны жүзөгө ашыруу максатында 9 Торо районунун аймагында жапайы өскөн жалпы 7 гектар аянттан кара курай чабылып, 2 тоннага жакын кара курай өрттөлдү. Эми Аксы районунун аймагынан 1.5 тоннадан ашык кара курай чабылып, өрттөө жолу менен жок кылынды деп билдирди Жээнтаев. Аталган профилактикалык иш чарага милициядан сырткары айыл өкмөттөн, элдик кошуундан, жергиликтүү тургундардан жана чек аралаш жайгашкан аймактардын чек ара кызматынын жоокерлери да катышып, жеринде актылар түзүлдү. Мындай иш чара облустун башка шаар райондорунда дагы өткөрүлүүдө. Чүй облусунда 47 жаштагы адам үйүндө кара курай өстүрүп жүргөн. Бул тууралуу бүгүн 11 июлда баңгизаттарды мыйзамсыз жөгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Кызматкерлер жергиликтүү жашоочунун батиринин жер төлөсүн текшерип, шкаф сыяктуу жасалган каалганы байкашкан. Ал жерде баңгизат, марихуана өндүрүү жана өстүрүүгө ылайыкталган бөлмө болгон 21 түп кара курай табылып алынды. Аны сатуу үчүн даярдап жаткан. Учурда бул факт боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат деп айтылат маалыматта. Баракелде сайты.
Кече 10 июль күнү Ошарындагы Сүйүнбаев стадионунда Кыргыз Премьер Лигасынын алкагында Бишкек шаарынын Дордой футбол клубу менен Ош шаарынын Алай клубу беттешти. Оюндун биринчи бөлүгү 0-0 эсебинде жыйынтыкталганы менен стадионго келген күйөрмандар беттештин экинчи бөлүгүндө 3 голго күбө болушту. Алгач Алайдын чабуулчусу Жоэл Кожо каршылаштарынын дарбазасына 11 метрлик айып соккудан гол киргизди. Оюндун негизги убактысы жыйынтыкталып, калыс 3 мүнөт кошуп бергенде Дордой клубунун футболчулары 2 гол киргизгенге жетишти. Беттеш 2-1 эсебинде коноктордун жеңиши менен жыйынтыкталды. Турнирдик жадыбалда аталган 2 клубду 6 упай бөлүп турат. Учурда Алай клубу турнирдик жадыбалда 1-чи орунда келе жатат. Буга чейин Бишкек шаарындагы Дөөлөн Мырзаков атындагы стадиондо өткөн беттеште Алай клубу Дордойду 4-3 эсебинде жеңип алган. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты.